Кутман күн! Сан жылдыз сүйлөп бапырап бара жатканда, асмандын сыры жазылып жатат дастанда. Табаасы канып тургандар бар го арада, көбүртүп сүйлөп көк бөрү тартчу асанда. Сагаалап карап сарсанаа болуп тургандар, кыйналган сайын кыйындык келет башка да. Тагдырдын жолу жабыркап барса таш уруп, бийлиги барлар күйбөдү калкка аты улук. Азайып саны арсыздын барса жол болот, тагдыры кыргыз алдыда турат жазылып. Башкарган адам калкынын мүлкүн тоносо, кудайдан кийин албайт дейт бир да жакшылык. Жан дүйнө кыйнап жылдырса сырын акырын, жаш чайып көзгө басайтып барам басыгым. Батымдуу адам таап алат тездеп түзүк жол, жасаган иши болбойт дейт бир да жашыруун. Бак шактуу болуп өсө алса кыргыз урпагы, тапканы ошол түбөлүк келчү азыгын. Жогорудан келген акылды айтып жатканым, туура эмес жолду кайрадан эле басканың. Кабатыр болуп эзилип ичтен келгеним, канекей кеткен акчаны кайра тапканың. Азабы көптүн артында болот акыл сөз, түгөтпө эми мөмөлөп барчу шактарын. Самсаалап кыргыз канаты сынып барбасын, көрдүңөр көпкө кыргыздын кандуу кармашын. Жөнөкөй калкты алдоонун барбы кереги, өткөзүп баштан жүрдүңөр торгой сайрашын. Жомоктой белен тагдырың келбей турат го, кайраттан эми иш жаза, кыргыз, болбачы. Боюңа топтоп жакшылык, күчтү, ырыскы жок кылсаң боло ачылган жаратырыкты. Тырнактын асты ириңдеп барат билинбей, шак-шактап коюп таң кыла көптөп сыныкты. Сымбаты кыргыз адашып жолдон шорлотсо, ооруган жүрөк оорлошо берип чыныкты. Чындыгы кыргыз талыкпай чуркайт кыйлага, булактын суусун ичкенде аккан жылгада. Жылына аздап оңоло жолун сурасак, кереги барбы баарлуунун күнгө чырдана. Чыгыштан чыккан акындар салат суракты, акылман адам башкарсын кыргыз кыйлага. Ажайып дүйнө өр салган сайын ар качан түгөнө берет алдыда болгонду албасаң. Бак берсе кудай, баарыга келет жакшылык, чегине тартка ой берип ишти ырбаткан. Ырыска шерик адамдар барбы арада, ишиңер алга жүрбөйт дейт дайым чырдашсаң. Чымындай жаның чыркырап чындык айтканың, адалдык жолдун арбайын согуп жатканың. Эр Манас эңип алдыга таштайт ырыскы, бийликтин сырын жазгандан такыр качпагын. Канатташ болчу адамдар турат карашып, ачыла берсин деп ойлоп турат асманы. Өмүрбүбү Бегалиева, «Балкитеп», экинчи том.